Да, саламатсыздарбы, урматтуу калайык калк, калың журт! Сиздер менен Алмаз Эмир. Алмаз Эмирден, кудайым буюрса, монтип бизден товардан кимдер алса, алар акчасын алышат, анын үстүнө билет кошуп беребиз деп ишибизди баштап атык беле. Анан баардык бизнес ушинтип акырындан башталат да. Мен тем более нөлгө түшүп калгам, нөл, кайра минус нөл, нөл, нөлгө түшүп калгам. Мисалы, сиз азыр мени көрүп турасыз, сиз мага караганда байсыз. Эң эле биринчи маселе, 6 миллион карызыңыз жок, мен 6 миллион карызым бар. Үй жай жок, машина жок. Бирок, туугандар, бирок эң жакшысы, эң чоң бизнести баштадым да. Ал кайра ошончолорду алып келет, кудайым буюрса. Бирок мээнет, көптөгөн мээнеттердин артында, көп аракеттин, көп каалоо тилектин артында алып келет да. Мына ошол лотерея ойнотом, ойноткондо да биздин товарларды алган кишилерге, алар бизден могуларды акчасына сатып алышат, а биз ушуга, мисалы, 10 000 сом, 20 000 сомго соода кылса, 10 билет кошуп беребиз. Анан ал билеттерге биз даяр, готовый бүткөн үйлөрдү дагы, 1000 доллардан үчтү, 2000 сомдон 100дү, барсетка, ремендерден кошуп, жалпы 124 приз ойнотобуз. Бизден соода кылгандар эч качан күйбөйт, алар акчасына товар алышат. Андан бөлөк кайра плюс үй утуп алат, доллар утуп алат, сом утуп алат, буюмдарды утуп алат да. Анан ошентип ишти баштаганыбызга 2-3 күн болду. Ошол баштаган күнү эртеси 10 билет өткөн. Билет өткөндө монтип бул тарых болот, кудай буюрса. Алмаз кантип нөлдөн кайра алдыга чыккан. Мына, 29унда алган Алмаз деген байке сатып алыптыр, телефон номерлери, босоножка сатып алыптыр, өңү кара, 43-размер, 1000 сом берген, Востокко жеткирет экенбиз, улицасы экен булчу. Мына эми ошол, кудай буюрса, ишим болуп, могул, кудай буюрса, бисмилла деп биринчи клиентиме билет жазам. Кудайым буюрса, батаңыздарды бериңиздер, батаңыздарды бериңиздер, ишибиз жакшы жылсын. Мындай деген сөз бар: жерди жамгыр көгөртөт, эрди, жигитти бата көгөртөт деп. Батаңызды бериңиздер, ишим жүрсүн. Иш жүргүзгөндө да ошо кыргыздын жүзү, кыргыздын өзүнүн буюму болсун деп ушул ишти кылып атам. Кыргыздын бренди алдыга жылсын. Мына, биринчи бисмилла деп билетин жазайын. Так, номер 1, номер 1, Алмазбек деген байке экен. Алмазбек, телефон номери 0721 10 78. Кудайым буюрса, мына биринчи билетимден түшүп алса болду. Азыр Алмаз байкеге терип туруп, Ватсабына жөнөтөм, туугандар, карап туруңуздар. Так, Алмазбек, терейин. Мына, карап туруңуздар, Алмазбек.